Баарыңыздарды келе жаткан ыйык, берекелүү, куттуу Рамазан айы менен куттуктаймын. Рамазан айы, билесиздер, Курани Карим түшкөн ай, пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берилген ай. Бул кайрымдуулуктун, боорукерликтин, сабырдуулуктун, чыдамкайлыктын айы. Бул урушкандар жараша турган, бири бирин кечире турган, жүрөгүн тазалай турган, ахиретин нурлай турган ушундай Алла Тааланын ыйык айы Рамазан. Адамдардын күнөөлөрүн кечирилгенге ушундай ай. Рамазан келери менен баардык дозоктордун эшиктери жабыла турган, бейиштин эшиктери баары ачыла турган, рахмат асман эшиктери ачыла турган, шайтандардын баардыгы кишенделе турган ушундай ыйык ай. Кадыр түн да Рамазан айда, баардык асмандан түшкөн ыйык китептер Рамазан айда түшкөн. Ошондуктан күндүзү орозо кармоо, бул Алла Таала бизге, Мухаммад алейхисаламдын үммөттөрүнө фарз кылган. Кечкурун тарави намаз окуп, муну дагы Алла пайгамбарыбыз сүннөтү кылган.